саясат, экономика, маданият, бул биздин турмуш. Жашоо агымынан артта калбай, күндөлүк жаңылыктарды, коомдогу ар кыл окуяларды бул программадан талдайбыз. Иш күндөрү саат 8:20 баштап, күн чабыт. Саламатсыздарбы, урматтуу Марал радиосунун угармандары, Facebook'тагы жана 24 TV каналынын көрүүчүлөрү, эфирде күн чабыт маалыматтык талкуу программасы. Акыркы дүйнөнү каптаган пандемия, ошондой эле 4-5 октябрда Кыргызстанда болгон окуялар Кыргызстанды саясий жана экономикалык кризиске кептеди. Ошол эле учурда коронавирустун жаңы толкуну ушул жылдын февраль-март айында кайра кайталана турганы дагы айтылып атат. Буга чейинки коронавируста күч алган май-июнь айларында жалпы Кыргызстан үчүн оор болду. Анын ичинде этникалык кыргыздар кандай абалга кабылды, аларга жеткиликтүү деңгээлде көңүл бурулдубу? Бүгүнкү программада мына ушул темалардын айланасында маек курабыз. Бүгүнкү берүүнү мен Айпери Жумабай кызы алып барам. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Чынара Урумкалиева, мамлекеттик миграция кызматынын төрагасынын орун басары Самат Токтоболотов жана укук коргоочу юрист Эржан Кайыповдор бар. Эржан мырза, алгач эле суроону сизден баштасак, азыркы учурда жалпы этникалык кыргыздардын Кыргызстанга көчүп келип, бирок кайрылман деген наамдарды албай аткан жалпы кыргыздардын абалы кандай болуп атат? Аларга пандемия учурунда, азыркы жумушсуздук, кризис болгон учурда аларга кандай жардамдар көрсөтүлүп атат? Алардын жалпы кайрылуулары сиздерге кандай суроолор менен көп кайрылып атат? Этникалык кыргыздарга мамлекет тарабынан берилүүчү кепилдиктер жөнүндө мыйзам кабылданган. Ал мыйзамда ошол жарандуулугу башка мамлекеттин жарандуулугу болгон же жарандуулугу жок болгон этникалык кыргыздар Кыргыз Республикасына көчүп келген учурда атайын органдарга өтүнүч менен кайрылып, кайрылман деген статусуна ээ болушат. Бул статус аларга балдарына мисалы билим алууга, мектептерде, университеттерде квоталарды алууга, медициналык тейлөө жана башка баягы социалдык жеңилдиктерди камсыз кылат. Бирок иш жүзүндө көп кайрылмандар билдирип жаткандай, бул жөнүндө Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы дагы бир нече жылдар мурун парламентке атайын баяндама жасаган. Кээ бир кайрылмандар алар айтып атат, мисалы биз ошол буга чейинки жашаган мамлекеттерде, Таджикистанда, Өзбекстанда биз кыргыз элек дейт, эми Кыргызстанга көчүп келгенден кийин биз бул жерде таджик, өзбек болуп калдык дейт да. Себеби алардын бир чети алар өздөрү да өздөрүнүн укуктары, атайын мыйзамдар тууралуу маалыматтары жетишсиз болсо, экинчи четинен баягы иш жүзүндө алар баягы паспортунун жоктугу, паспорт алуу маселесинде же медициналык тейлөөгө кайрылуу учурунда паспорт алган кайрылмандардын деле пропискасы жок болуп, бул прописка институту да бир адам укугун чектегенге алып келди да. Анан алар башка кыргыз жарандарынын үйүнө капталууга аргасыз болушту. Мына пандемия учурунда албетте бул жалпы кыргызстандыктарга баягы азык түлүк жагынан, медициналык тейлөө жагынан Кыргызстан баса белгилеп өтүш керек. Тилекке каршы Кыргызстан өзүнүн эл аралык жана улуттук милдеттенмелерин аткара алган жок. Себеби баягы медициналык тейлөөдө жарандардын мүлктүк, социалдык баягы абалына же майыптуулугуна жараша адамдар медициналык тейлөөнү жеткиликтүү да эмес, кээ бир учурда такыр ала албай калган мүмкүнчүлүк болду да. Мындай абал түзүлүп калды, көпчүлүк жарандар кайтыш болду. Анан бул жерде белгилей кетчү нерсе, өлкө жетекчилиги кечирим сурап жаңы жылды куттуктоодо ушу мойнуна алгандары туура болгону менен ошол маалда жазында, өткөн жылы кышта, жазда, жайдын башында дайыма өкмөт биз даярбыз, баардыгы даяр, даярдык көрүлгөн, ооруканада орундар бар деп белгилеп кеткен да. Демек ошол эле өздөрүнүн айткан сөздөрү, ошол кепилдиктер иш жүзүнө келгенде ишке ашпаганын мына бүгүн дагы биз көзүбүз, эки көзүбүз төрт болуп отурат. Себеби комиссиянын иликтөөсүнөн кийин дары дармек, коргоочу баягы каражаттарды
канчалаган баягы реалдуу эмес баада сатылганда көбө болуптур. Түшүнүктүү Самат мырза, ушул сиз айтсаңыз, ушул миграция кызматы ушул пандемия учурунда этникалык кыргыздарга кандай жалпы жардам көрсөттү? Алардын бүгүнкү күндө жалпы абалы кандай? 2020 жылы ичинде канча ушул кайрылман жарандык ала алды? Саламатсыздарбы? 2020 жылы 314 кайрылман статусун биз бердик. 2019 жылы 448 кишиге кайрылма статусун бердик. Кайрылма статусу өзүңөр билесиңер убактылуу статус макам. Мындан кийин бул 3 жылга берилет. 3 жылдын ичинде ал жаран жөнөкөйлөтүлгөн түрдө Кыргызстан жарандыгына документтерди тапшырса болот. Кандай жардам көрсөтүлгөн, мына биздин урматтуу экспертибиз айтып кетти. Мен ошол миссияны өзүм баштап биз Таджикстанга 2 областка 100 тоннадан ун. Жок, Кыргызстанда жашап аткандарга кандай жардам көрсөтүлдү? Кыргызстанда жашап аткан биздин этникалык Кыргызстандагылардын жалпы абалы кандай болот бүгүнкү күндө? Кыргызстандыктарга биз жардам бергенибиз ошол убакта өзүңүз билесиз. Чет элден биздин мигранттарга көптөгөн жакшы жардамдар келип атты. Тагыраак айтсак, Америкадагы кыргыз жарандары диаспора түзүп ошол кыргыз жарандарынан келген жакшы бир гуманитардык жардам келип атты. Биз ал жардамды бөлүштүргөн эмгек министрлиги болду. Биз эмгек министрлигине кайрылып ушул Чүй облусунда деги эле Кыргызстанда жашап аткан азыр жардамга муктаж болгон биздин кайрылмандардын этникалык кыргыздардын фамилияларын топтоп ошол жакка өткөрүп берип аттык. Бизде тилекке каршы баягы областтык райондук структуралар жок болгондуктан биз ал жерге катыша албадык. Ойно бул Чүй облусунда болгон жалпы айтканда канча көлөмдө жардам көрсөтүлдү анан ошоларга? Тагыраак айтсак бир 4000 жарандын фамилиялары, адрестери бүтүп кеткен. Ушул жардам адамдарга жардам бериш керек деп биздин кызматкерлер эмгек министрлиги менен ар дайым байланышта болуп турду. Негизи эле 91 жылдан баштап бир 65000 кишиге кайрылма статусу берилген. Азыркы күндө бул жерде Чынар Чалгызовна да отурат. Биз күзүндө бир чоң жыйын өткөзүп туруп, ошол жерде этникалык кыргыздар чогултуп, кайрылмандар чогултуп, алардын кандай азыркы күндө маселелери бар дегенде бир топ маселелер келип чыкты. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиз, указ президенттин жарлыгы чыкты. Ошол жарлыкта ошол көйгөйдүү маселелерди чечүү жолдору каралган. Биздин оюбузда, биздин эксперттик баалоолор боюнча 10000 ашык этникалык кыргыздар азыр Кыргызстанда жүргөндөр өзүнүн статусун тактап же жарандыкка бере албай документтерин же кайрылма статусуна бере албай асман менен жердин ортосунда жүргөн кыргыздар көп болот. 10000 деп атпайбы. Ошолордун баарына бир өмчө, бир амиссия өткөзүп туруп, биз 5-6 категорияны аныктап чыктык. Ошолор боюнча жалпысынан жапырып буларды же жарандыкка, же кайрылма статусун бергенге үлгүрөбүз деп эсептеп атабыз. 21 жылы буюрса. Чынар айым, сиз буга чейин да ошол этникалык кыргыздардын кайрылып 10000 жакын кыргыздардын ошол Кыргызстанга көчүп келген кайрылмандардын жарандык албай жүргөндөрүн бир нече жолу жогорку кеңеште көтөрүп чыктыңыз. Ушул маселелерден сырткары дагы алар эң көп кайсы маселелерде кайрылышат, анан алар эң көп кайсы аларды ошол укуктук негизде, мыйзамдык негизде кайсы мыйзамдар алардын жарандык алышына тоскоолдук болот? Мыйзамдык жактан кандай түзүлүш керек алардын ишин жеңилдетиш үчүн? Саламатсыздарбы? Мен эскерте кетсем, өзүм ушул ноябрь айынан баштап эле эли көлү катары иштеп жатам. Ушу 3 эле ай болду. Ошол өзүмдүн ишимде эң эле биринчи ушул кайрылмандардын көйгөйлөрүм менен баштадым да. Анан негизи ушул анализимде мен өзүмө суроо койдум да, эмне үчүн азыркы кезекте ушул 10000 киши кандай себептер менен 20-30 жылдан бери ушул Кыргызстанда кыргыз болуп туруп, анан ушундай укуктук статустары аныкталбай калган. Анан анализимде мындай экен да, 91 жылдан баштап баягы массово бул жака көчүп келген этникалык кыргыздар баягы көбүнчө Тажикстандан болгон да,
граждандык согуштун айынан көптөр көчүп келүүгө мажбур болгондагы ошол келип атканда көптөр документтерин жоготушкан, балдарынын документтерин жоготушкан, тытылган кээ бирөөнүн документтери. Анан баягы көптөр келгенде бул жактан ошол граждандык паспорттарынын мөөнөтү өтүп кеткен. Анан эми өзүңүздөр деле ойлоп көрсөңүздөр, бир жерден экинчи жерге көчүү, согуштун айынан көчүү, мүлктөрүн таштап келген, бул жакта акчалар да жок болгондо ошол кезде ушул чүй өрөнүнө баягы бала бакчаларда, школдордо жашашкан, анан жеңилдетилген, сиз деле ушул убакта иштеп калдыңыз болуш керек, э жеңилдетилген түрдө жарандык алышкан. Анан жарандык алып болгондо ушул өздөрүнүн баягы үй бүлөсүнүн составын жазыш керек болгондо, анын составын жазганда бирөөнүн ошо келатканда балдарынын эмеси төрөлгөндүгү тууралуу күбөлүгү жок болуп калган, нике күбөлүгү жок болуп калган, ошентип кээ бир үй бүлөлөрдү өздөрү жалгыз эле жарандык алганда үй бүлөсү калып калган, балдары калып калган. Ошол балдар азыр ээрчитип келген балдар азыр ошол кезде 5-6 болсо азыр бир 30 чыгып калышты. Бирок ушул жарандык алыш үчүн паспорт талап кылынат экен да, башка мамлекеттен келген, ушу Өзбекстандан келеби, Ташкенттен келеби паспорт талап кылынат экен, туулгандыгы тууралуу күбөлүк талап кылынат экен. Андан тышкары ошол паспорту мөөнөтү өтүп кетпеш керек экен да. Ошол талаптарга жооп бербеген үчүн алар ушу ушунча жылдан бери укуктук статустарына жок жүрүшөт. Ошунун натыйжасында башка көйгөйлөр жаралып атат да, ошол эле социалдык көйгөйлөр. Балдарын бала бакчага алып бара албайт, балдары окууга өтө албайт экен, өздөрү жумуш менен камсыз кыла албайт, мигрантта болуп ушу башка жакка барып иштеп акча таап келе албайт экен дагы. Менин ушу практикамда ушу 3 айдын ичинде бир 50 чыгып калган, 50 ашып калган дагы паспорту жок, же болбосо ошол эле жана ИСР убагындагы паспорттор менен, мөөнөтүп кеткен паспорттор менен келип ыйлап ошо мага жарандык алып бергиле, менин аркамда балдарым турат, алар алып алсын деген суроолор менен кайрылып атат да. Анан ушу менин анализимде бул маселе мындай да, баягы мамлекеттик чоң деңгээлде азыр биздин президентибиз Садыр Нургожоевич өзүнүн указы менен чечип атпайбы, ошол сыяктуу болуп туруп анан чечилиш керек эле да. Анан бул маселе көп каралбай калыптыр таптакырдачы. Анан бул биринчи маселе. Экинчи маселе, ошол бул жакта жашап жүрүп балдары төрөлүп, анан баягы роддомдо баласы төрөлгөндөн кийин выпискасын берет да, ошонун негизинде мектептерге барып, мектептерде окуп 11-класска чейин аттестатын бага ала албайт, паспорту жок, бирок баягы күбөлүктүн негизинде аттестатын алып атышат. Алып анан жарандык алайын дегенде жарандык берилбейт экен. Себеби жарандыкка берилиш үчүн ошол күбөлүгү менен бирге паспорт талап кылынат экен да. Анан ушундай балдар азыр мына 18 баштап 20-30 чейин чыгып кеткендер бар экен да. Эми Кыргыз Республикасынын территориясына төрөлсө, мектепте окуса, андан ары жарандык ала албаса, бул эми мыйзам чегиндеги мүчүлүштүк деп мен өкмөткө күнөө коемун да бул жерденчи. Себеби жарандык жөнүндөгү мыйзамда төрөлгөндүгү тууралуу жарандык берүү деген каралганда, ал жерде ушу этностук кыргыздардын балдары эгерде Кыргыз Республикасынын территориясында төрөлгөн болсо, ал туулгандыгы боюнча эле жарандык болуп эсептелиш керек деш керек болчу да. Алар жарандык алууга 2 жылын куротуп убактысын куротпош керек эле. Бул биринчиден. Экинчиден, мына азыр мага ушундай балдар келип атат, ошо 18-20 чыккан балдар келип атат, алардын документтерин азыр ошол мамлекеттик каттоо кызматына өткөргөнгө аракет кылып жатабыз. Бирок эми өзүңүздөр ойлосоңуздар, 18-деги бала документин тапшырып 1-2 жылда жарандык алат экен да. Бирок ошол эле кезде ал кайрылман статусун ала албай калып атат. Кайрылман статусун ала алса, жок дегенде окууга тапшырмак, жок дегенде больницага бармак, бир жөнөкөй эле ооруга, жөнөкөй эле бир операция кылыш үчүн бул балдардын такыр статусу жок,
эч бир больница албайт экен. Эч жака кире албайт экен. Ошол күбөлүктөр менен келип, мага кабылдамалар кире албайт. Мен ошону дайыма тиги тышка чыкканга мажбур болуп атам да, мындан ушундай адамдарды. Самат мырза, ушул жогоруда уккан маселелерди чечүү үчүн ошол миграция кызматы, жалпы өкмөт кандай иш-чараларды уюштуруп, кандай мыйзамдарды жазып атат? Азыркы аракеттериңиздер кандай болуп атат? Азыркы аракеттер эми мына чыгарчы вокзалына айтканда биз бирге жумуш жасап атабыз бүрсө. Өкмөттө мамлекеттик каттоо кызматы жана биздин кызмат биргеликте жаңы жоболордун үстүндө азыр иштеп атабыз. Бирок эң биринчи жана мен айтып кетпедимби, амнистия эң баягы күчөп турган маселени бир жапыр чечип салыш үчүн биринчи амнистияны өткөзөбүз. Параллельно жумуш топ түзүп кайрымдарга, этникалык кыргыздарга болгон жоболордун баардыгын карап чыгып, жеңилдетүү маселесинде иштейбиз. Жакында эле биз эксперттик жолугу болуп, мына Чынарча кызында дагы өзү айтып кетти, көп учуруштар бар. Мурда мүмкүн ал нормалар популярдуу болуп же керектүү болгондор, бирок азыркы күнү биз аларды жоюп койсок болот. Азыркы күнү принциптер бөлөк. Ошол кыска убакыттын ичинде чечүү жолдору качан ишке ашырылат? Биз ойлойбуз, эми амнистия боюнча биз бир ай бир айда уже бардыгын иштеп чыгып, биз деле кайрылмандар бизге күнөө келип атат. Мисалы кайрылманда статусун алыш үчүн биз эң эле жөнөкөй тартип иштеп чыкканбыз. Ага тапшырыш үчүн төрт эле документ керек. Паспорт керек, туугандуулугу жөнүндө күбөлүк керек, фотография керек и справка керек кайрылышка. Бүттү. Андан артык көп мындай документ алып келдин, алып келди, биз аларды мындай жүктөгөнгө жүктөбөйбүз. Бирок ошону да алып келе болчат да. Бирок такыр эле жөнөкөйлөштүрүп салып, биз андай кадамга бара албайбыз. Мисалы принцип бар да, кандай карабасаң дагы бул жарандар чет элдик жарандар. Чет элдик жарандардын укугу жергиликтүү Кыргызстандын жарандарынан бийик болууга мүмкүн эмес. Ошол себептен биз бүт жагынан жардам бергенге даярбыз, бирок баягы негизги принциптери бар. Ошол документтерди алып келбей аткандардын себептерин дагы сиздер аларга түшүндүрүү жолдорун жүргүзүп атасыздарбы? Албетте, албетте, биз түшүндүрүү жолдорунан тышкары биз дагы өзүбүз аракет кылып чечели деп бир эки жыл иреткөрдүк. Анткени мына мисалы мындай болуп алып келген документинде туугандыгы жөнүндө күбөлүктө Алимов деп жазылса, паспортунда Олимов деп жазылган. Биз андай документти кабыл албайбыз. Анткени бул эки бөлөк киши болуп саналып калат да. Аны же сот аркылуу өнөп чечиш керек, же кыска жооп посольстводон запрос жөнөтүп туруп, паспортный столдон алар данныйлар жалдырыш керек. Ошол маселе чечили деп биз паспортный столго кайрылдык. Паспортный посольствого кайрылдык. Ал жактан ишкандай реакция болгон жок. Биздин жарандар ошол маселени чечиш үчүн Тажикстанга же Өзбекстанга барып келиш керек. Пандемия убагында өзүңөр көрүп аткан, чек аранын баардыгы жабык, эл бара албайт, эл асман менен жердин ортосунда калды. Ошол себепти чечели деп азыр жанагы айтып аткан амнистияны ишке киргизип атабыз бүрсө. Чынар айым, ушул азыр Самат мырза айтып кетпедиби, посольствосу аркылуу ушул Өзбекстандын болобу, Тажикстандын болобу ушул документтериңерди кайра калыбына келтирип келгиле деген менен барууга туура келип атат. Барып да келип атышат. Бирок баягы согуш убагында көп архивдер күйүп кеткен экен да. Табылып документтер табылбай калып атат. Анан кайра эле ушул барган кыргыздар кайра бул жака келип атышат. Биз паспортубуз табылбай калды тигил жактан. Баягы эми массабы эмес, баягы жарымы ошентип табылбай келип атышат. Анан экинчи момент, бул башка мамлекеттин посольстволору биздин ушул кайрылган биздин кыргыз боордошторубузга кире албай атабыз деп атат. Биз ал жака кире албайт экенбиз биринчиден. Экинчиден алар бизди баягы бир эмесе проездной эле бир справка берет экен дейт. Тигил жака кирип, анан кайра чыкканга эле. Ошол кагаздын негизинде барып анан келип атабыз. Бирок архивдерден таппай калып атабыз. Биз эмне кылышыбыз керек деп атат да. Бул биринчиден. Анан экинчиден мен ойлойт элем, бул жакта эми баягы МИД менен иштеш керек. Ошол кызмат, ошол посольстволор менен карым катнаш кылып, ошол мамлекет тарабынан запрос кылып, ошол биздин боордошторубузду тигил жака айда, бул жака айдабай эле
ушул мамлекет өзү запрос кылыш керек да, өзү талап кылыш керек, өзү сурап, анан ошонун негизинде негизи чечсе болмок. Бирок экинчи сторонасы жана мен ошо бир причинасын айтып атам, архивтерден табылбай калып атат. Ошон үчүн мына азыр биздин президентибиз ошон үчүн мындай жарлык чыгарып атат да, бир ушул проблеманы таптакыр чечилбей калган проблеманы ушу көп жылдан бери бир жолу ушу өзүнүн жарлыгы менен амиссия түрүндө бир жолу бул мындай разовый акция болот да, бир эле жолу болот. Ошол кезде баардык ушул документтери жанагындай тамгалары дагы туура келбей калган. Жана тамгалары туура келбей калган момент боюнча Тажикстанда кээ бир буквалар биздин баягы кириллицадагы тамгалар жок экен. Анан мисалы үчүн жана Жамиля деген атты мисалы үчүн орусчада Д Жамиля деп жазгандай эле алар тажикчесинин өзүнчө орусчасында башкача жазылып калган моменттер бар экен да. Аны оңдоп эми документ болгондон кийин эки жагы бирдей болуш керек деп туруп оңдоп келгиле деп атат. Тигил жак барса оңдоо болбой атат да. Эми ал жакта деле биздин ошол биздин өкүлчүлүк бар да Кыргызстандынчы, ал кандай иштеп атат? Бул эми башка маселе да. Аны ушул башка бир форматта карашыбыз керек да. Өкүлчүлүктөрдүн иштегени ушул башка мамлекет менен. Эржан мырза, ушул чет өлкөдөн көчүп келген кыргыздар, этникалык кыргыздар, ушул документтер иштери бүткөнгө чейин алардын укуктары кандай корголуш керек? Азыр ушул Кыргызстанда жумушсуздук күчөп атат, экономикалык кризис болуп атат, жакырчылык дагы күчөп атат. Ошол учурда мамлекет аларга укуктук жактан, башка жактардан кандай колдоо көрсөтүш керек? Эң негизгиси ошол кайрылмандарга берилүүчү кепилдиктер жөнүндө мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдү күчөтүш керек жогорку кеңеш. Ошол мыйзам аткарылыш керек, ал мыйзамга ылайык ошол чет өлкөдөн көчүп келген башка кошуна мамлекеттин жарандуулугу бар этникалык кыргыздар сөзсүз түрдө аларга массалык түрдө баягы кайрылма статусун бериш керек. Кайрылма статусу алардын кандайдыр бир социалдык жеңилдиктерди, укуктарды менен камсыз кылат. Андан кийин мына буга чейин айтылгандай жапырт түрдө баягы саясий эрк менен аларга ушул кайрылма статусунун ээлерине башкаларга Кыргыз Республикасынын жарандуулугун берүү менен чечиш керек. Анан бул бизде баягы советтик доордон да калып калган бюрократиялык анан коррупциялык деле эмелери бар. Ал жерде жергиликтүү ошол аймактарда жарандар кайрылганда ушундай коррупциялык көрүнүштөр дагы бар. Ушунун баардыгын жоюш керек. Мисалы Америка Кошмо Штаттарында төрөлгөн этникалык кыргыз дароо эле Америка Кошмо Штаттарынын жараны болот. Анан Кыргызстандын территориясында төрөлгөн этникалык кыргыз эмнеге Кыргызстандын жарандуулугун албасын? Анан бул жерде Кыргызстанга эл аралык институттар тарабынан дагы мисалы Кыргызстан балдар укуктары жөнүндө эл аралык конвенцияга кошулган милдеттенмелерди мойноалгандан Кыргызстанга канча жылдан бери ушундай сунуш келет. Төрөлгөн балага ата энесинин бизде ушундай көп учур бар, ата энесинин ошол буга чейин айтылгандай атасынын же паспорту жок ушундай болуп калган жагдай учурда балага да төрөлгөндүгү жөнүндө күбөлүк берилбей калат экен. Себеби мыйзамда ошол ата энесинин бирөөсүнүн ырастоочу, өздүгүн ырастоочу документи болуш керек деп жазылып турат да. Ал эми Кыргызстанга эл аралык институттар бул талапты да алып таштай калат. Себеби бала бар да, туурабы? Бала бар, адам бар, адам төрөлдү. Анын ата энесинин паспорту жоктугу анын адам эместигин, бала эместигин ырастабайт да. Төрөлдүү бала ата энесинин абалына карабай, ата энесинин кандай күбөлүктөрү, ырастамалары бар болгонуна карабай ага Кыргыз Республикасынын жарандуулугун бериш керек да. Ушул жагын жеңилдетүү боюнча сөзсүз түрдө иш жүрүш керек. Себеби бул учурда Кыргызстан кайра ошол эл аралык милдеттенмени аткаргандыгы тууралуу кийин маалымат берип Кыргызстан аброюн да өсөт да. Анан жарансыз жарандуулугу жок, эч кандай паспорту жок адамдарды Кыргызстан толук жарандуулук менен камсыз кылды 2019-жылычы. Дүйнөгө жакшы маалымат тарады да. Эми башка мамлекеттин жарандуулугу бар этникалык кыргыздар жылдап бул жерде баягы кыйынчылыктарга дуушар болгон адамдарга бул маселесин да чечип койсо болот деп ойлойм. Ошол буга чейинки жүргүзүлгөн туура саясатты аягына чейин жеткирип Кыргызстан бул боюнча дагы мындай бир үлгүлүү бир көрсөткүчкө жетиш керек деп.
Айчынар айым, өз ошо этникалык кыргыздардын коомго аралашуусу дагы негизги көйгөйлөрдүн бири да. Аларды кабыл алуу үчүн биздин жалпы коом кандай процедуралар жүрүш керек? Мамлекет тарабынан кандай көмөктөр берилиш керек? Кандай баскычтар менен жүрүш керек? Эми ошо 90-жылдан ошо жылда ошо массалык көчүп келүү учурунда ошо этникалык кыргыздарды көбүнчө ошол Чүй областына жайгаштырышкан. Ушу баягы интеграциясына караганда эл менен аралашып кетүүсүн, айрыкча бул тилди үйрөнүүсү боюнча, анан мен азыркы кезде ошо интеграция маселесинен мындай аябай бир чоң көйгөй көрбөйм. Ал жагынан эч кандай маселе жок. Маселе баары тең булардын баягы укуктук статусун эле ушу мамлекет тарабынан оңойлотуп кабыл алууда. Бул биринчи маселе. Анан экинчи маселеси ушул Кыргыз Республикасына көчүп келген этникалык кыргыздарга берилген кепилдиктер деген мыйзамда, мыйзам жакшы жазылган. Мыйзамда алардын ушул баягы баары каралган. Көчүп келген этникалык кыргыздарга кандай баа берип атасыз азыр? Этникалык кыргыздардын ушул көчүп келгенде алардын үйлөрү жок болушу кени дагы каралган. Аларды убактылуу жайгаштырыш керек деген. Бул эми башка маселе. Иште бул мыйзамдын кандай иштеп атканы, бул эми өкмөттүн жумушу да. Эми бул жерден эле миграция кызматын тилдеп ушулар күнөөлүү дебеш керек да. Мен бир нерсени айтып койгум келет. Кыргызстанда ушул тышкы миграция болобу, ички миграция болобу, ошону бир орган алып ошонун саясатын жүргүзөт деген жок да, чар жайып. Ар ким өзүнүн саясатын жүргүзөт. Анан 30 жылдан бери 30 премьер министр алмашты. Анан жылда ошол премьер министри алмашканга карата органдардын жетекчилери алмашат. Анан ар бир жылы ошол эле мамлекеттик органдарга бул өтө стресс. Жаңы жетекчи менен иштешүү, жаңы жетекчи келип өзүнүн жумушун аткарат. Анан адискөйлүгү ошол министрлер кандай ошол органдарда кандай өзү түшүнөбү, түшүнбөйбү, бул эми башка болуп атат да. Ошол проблема 30 жылдан бери келатат да. Анан бир жыл, эки жыл иштейт, мына деп туруп жумушту түшүнүп келаткандан кийин башка премьер министр келет, башка жетекчилерди алып келет. Ошентип бул иштин бирден бир жүрбөй жаткандагысы ушул да, баягы жылдан жылга эле кадрдын алмаша берүүсү. Анан баягы бизде преемственность деген жок да. Мисалы үчүн ошол органда жылдап бир 10 жылдап иштеп, ошого өмүрүн коротуп, ошондой кенедей зарплатка чыдап, ошол тармакты жакшы түшүнгөн адамды өстүрүп келбей эле түшүнүксүз каяктан алып келет да, ошентип туруп алып келет, анан каяктан өнүгүү болмок эле. Менден ушул проблеманын бирден бир ушул ушундай кесепетке алып келгенин мен ушул кадрдык саясаттын туура эмес жүргөндүгүнөн айтат элем да. Бул бирден бир эмес. Экинчи бир аябай мындай токтоло кетчү нерсе, бул түп тамырынан бери өзгөртүү нерсе, бул прописка системасы да. Бул саясатты таптакыр башкача жүргүзүш керек да. Мына негизи ушул этникалык кыргыздар көчүп келгенден кийин мындай жазылганда, сен жарандык алышың үчүн сен бир үйгө пропискага турушуң керек сөзсүз жарым жылга. Анан алар кимге келет? Алар баягы ижарага алышат үйлөрүн. Анан ижарага алган ээсин жетелеп алып туруп паспортный столго келиш керек экен да. Паспортный столго келиш керек экен да. Анан ээси мына бул ушул этникалык кыргыз менин үйүмдө жашап атат деп туруп өзүнүн техпаспортун домовойун алып келип туруп аны тургузуш керек экен. Анан аны тиги процедурасы экен, тиги ээсин да сүрөткө тартат экен, этникалык кыргыз да сүрөткө тартат экен. Анан ошентип туруп анан акт түзүп туруп анан ошонун негизинде регистрацияга тургузат экен да. Анан өзүңөр ойлоп көрсөңөр, айыл жерине келет этникалык кыргыздар, шаарга келбейт. Анан бир 500 сом, 1000 сом ижарага береттир. Анан ошол акча үчүн аларды эшитип алып туруп ким келип тиги пропискага тургузат? Эң эле жарандык албай калып аткан маселе именно ушул прописка регистрация маселесинде болуп атат да. Эми бул деле ушул мына азыр деп атпайбы, убактылуу жайгаштыруу борбор деп туруп жана кепилдиктер жөнүндө мыйзамда жазылып турат. Ушуну эле иштетиш керек. Ушул прописка, бул ушул мунун баягы концепциясы именно пропискада жатат. Бул деген баягы
эми кылганда эске алынган, ала келип аткан ошо регистрациясы, пропискасы ошо убактылуу жайгаштыруучу жайда болот деген да. Эми ушуну өкмөт бир оңойлотулган, ошолор келгенде ошол кайсыл аймакка келди, бир айыл өкмөтүнө келди мисалы үчүн. Ошол айыл өкмөтү өзүнүн жашоочулары ошо этникалык кыргыз келди деп туруп, жок дегенде ошол айыл өкмөтүнө келип, ошол жерден ушул айылдын аймагында жашап атат деп туруп, акт түзүп турупчу, макул справка бербесин. Ошол эле участковойлор бар, кошуналар бар дегендей да, бир 10 чакты 5-6 киши менен акт түзүп туруп, ошол жака регистрация кылып туруп, ошонун негизинде тиги жарандык алганга мүмкүнчүлүк болуш керек болчу. Бул бир момент. Экинчи момент. Мен жанагы төрөлгөндүгү тууралуу бир бала төрөлгөн боюнча гана тиги жаран болуш керек деген ушул бир момент боюнча азыр ушул мыйзам долбоорунда иштеп атам. Экинчиси болсо кайрылма статусун алгандан кийин ушунча процедураны өтүп атат да, макул справкасын алып келип атат, кандайдыр бир тиги кагаздарды толтуруп атат, күбөлүктү алып атат. Демек ошол статус алган сөз, ошол күбөлүктү алган сөз бул деген кыргыз мамлекети ушул жарандарды кыргыз деп тааныдым деген сөз да. Демек ошол кайрылман деген бөлүктүн негизинде жарандык ала тургандай кылган механизмди биз азыр жаратышыбыз керек да, кыйнабашыбыз керек. Бул биздин боолдошторубуз. Булар деген мамлекеттен кайра эч качан чыгып кетпейт, кетип да калышпайт. Каалайбызбы, каалабайбызбы, биз буларга баягы аябай татаалдаштырып, социалдык көйгөйүбүздү өзүбүз жаратып, мисалы үчүн 10,000 кишинин 5 баласынан болгондон кийин 50,000 киши эртең пособие сурашы мүмкүн бизден. Бизге ушул керекпи? Андан көрө биз ушуларга батыраак жарандыгын берип койсок, булар ошо эл катары жумушка кирип, окуп, Россияга барабы же башка жака барабы, өздөрүнүн жашоосун жүргүзмөк да мындан ары. Самат Мырза, ошол бир жумушка орунуш үчүн чет өлкөдөн келген кыргыз ошол кайрылман, ал пропискасы талап кылынат да, ал жумуштанчы. Ушул маселелерди жеңилдетүү үчүн, ошол эле жалпы азыркы учурда өздөрү менен өздөрү болуп кетиш үчүн, алар иши менен камсыз болуш үчүн, медициналык жактан дагы өздөрүн камсыздай алыш үчүн, башкаларга көз каранды болбош үчүн аларга кандай жеңилдиктер каралып атат? Эми азыр үчүнчү толкун болушу дагы күтүлүп атат деп жатпайбы коронавирустун? Ал учурда эгер алар кабылып калса, кантип медициналык жардам алат, кимге кайрылса болот? Ушуларга токтоло кетсеңиз. Азыркы учурда айтылган мыйзамдын чегинде кайрылма статусун алган жарандар медициналык жактан кепилдиктерге алар, Кыргызстан жарандары катары эле медициналык жардам алганга укугу бар. Ал эми ала албай аткандар кандай кылат? Ошо ала албай аткандар. Ала албай аткандар кимди айтасыз? Кыргызстанга келип, башка өлкөдөн көчүп келип, бирок кайрылма статусун ала албай аткан жарандар. Кайрылма статусу. Мен айтып кетпедим, кайрылма статусу боюнча биз азыр өзгөчө мыйзамды иштеп чыгып атабыз. Бул өзгөчө мыйзам эмес, өзгөчө порядок. Жок, ал мыйзам иштелип чыккыча азыр алар кимге кайрылыш керек? Ооруп калса же жумуш керек болсо, өзүн өзү багып кетиш үчүн алар жана статусу жок жүргөн мамиле иши жөнүндө. Ошол маселе болот да чындыгында. Проблеманын баары ошондо болот байбы? Ошол чечилгис маселе болгон үчүн биз ушундай особый порядокту иштеп чыгып атабыз. Ошолор ушундай кыйналып аткан үчүн биз анын эмне көрбөйт эмеспи? Ошолор көрүп, ошолордун көзүнөн чыккан жашын көрүп биз ошол маселени көтөрүп чыгып атабыз. Ушуну иштеп чыгыш керек. Мына моундай жагдай бар, булар кыйналып атып, моундай жерден биз колдоп берип кетсек, булар бизден көп нерсени эле сурап жок. Мыйзамда убактылуу кабылга чейин убактылуу кандай жеңилдиктер каралды? Убактылуу жок эч кандай жеңилдиктер. Мыйзам чегинде эчтеке жок. Ошол себептен азыркы ушул өзгөчө порядок болуп иштеп чыгып атпайбызбы биз? Балким ошол маселелерин чечип берип, эң биринчи эле маселелерин чечип берип коюш керек, документтерди түздөп бериш керек. Адам мыйзам чегинде барып жумушка орношуп, баласын школго киргизип, баласын садикке киргизип, дарылануу керек болсо поликлиникага киргенге биз жагдай түзүп беришибиз керек. Андан ары биздин этникалык кыргыздар аябай мындай чымыр келген, жашоого мындай көз караш аябай жакшы, түз, мындай өзүнүн колу менен иштеп таап, өзүнүн эмгеги менен өзүн баккан жарандар. Биз буларды Кыргызстандын немесине, обществосуна мындай интеграция кылып үзгө киргизип алышыбыз керек. Азыр аларда жер маселелери турат, биз ал маселелерди чечкенге жардам берип атабыз. Бирсе өкмөттөн жана делегация, демаркация менен займасып кеткен отделдер менен сүйлөшүп, мүмкүн баягы чек арада жайгашкан азыркы коркунуч келтирип атпайбы, ползучий миграция деп, ошол жерде
жерлер бошоп калып атат, чет элдик жарандар келип ошол жерге отурташып калышы ыктымал деген коркунучтар бар. Ошол жерлерде кандайдыр бир өкмөттүн жакшы кепилдиктерин берип, электр энергиясын арзаныраак баада сатып, ошол жерде жашаган жарандарга мүмкүн бир арзандатылган кредиттерди берип, суу чыгарып, социалдык маселелерди чечип берсе ошол жерге кайрылмандар барсакпы, биз ошол жерге айыл болуп түптөсөкпү деген бир мындай ойлор бар. Биз алар менен ар дайым контакттабыз, ушундай маселелердин бардыгы эле каралып кетет. Бирок тилекке каршы миграциялык биздин кызматтындагы статусу бүт өлкөнү мындай бир баса карап кайсыл жерде эмне болуп аткан эмесине биз жетишпей атабыз. Анткени бизде биздин орган Бишкек шаарында гана жайгашкан. Бизде областта, бизде райондордо мурдагыдай болуп биздин структуралар жок. Биз бир нече жолу бул маселени да көтөрүп атабыз. Жогорку кеңештен дагы бул маселе көтөрүлгөн, миграция кызматынын статусун көтөрүш керек деп. Биз толук кандуу иштегенге даярбыз, бирок биз орусча айтмакчы физически жетишпей атабыз. Жанагы сурооңуз боюнча кошумча сунуш, мисалы кайрылман статусу бул деген жарандылыкты алууга чейинки укуктук статус да. А эгер кайрылман статусун ала элек адамдар кандай жагдайда калып атат жана алардын ошол маселеси кантип чечилиш керек деген суроодо балким ошол сиздер айтып жаткан атайын мыйзам, жарлык, ошол чечимдер иштелип чыкканга чейин кайрылман статусун алууга өтүнүч менен кайрылгандар ошол кайрылган өтүнүчүнүн негизинде балким медициналык тейлөөгө билим алууга укуктар менен камсыздалышы керек да. Ошого чейин. Ошол сиз себеби ошол мындай вакуум сыяктуу болгон. Азыр мен ушул бир эки айдын ичинде ушул мыйзамдардын баарын карап чыктым да. Ошо көп ушул президенттин жарлыгы чыкканга чейин мен дагы ошо убактылуу бир статусту алып турса болмок баягы көбүнчө жана 18-20 жаштагы балдарга аябай эме болуп атат да, алардын баары окууга тапшырып алыш керек эле да. Анан ошондо бул этникалык кыргыз ким? Мына ушул эле кепилдиктер жөнүндө этникалык кыргыздарга берүүчү кепилдиктер деп жазылып турат. Чет өлкөнүн жарандыгына ээ кыргыз улутундагы адам же жарандыгы жок кыргыз улутундагы адам өзү эле жазылып турат. Бул иштебей атпайбы? Мен сизге ошол миграция кызматына дагы ушу айтып коеюн да, силерге бул жактан мыйзам чыгарып да кереги жок, ошо силерге баягы положениянын деле кереги жок. Ошо положенияда жазылбаганы менен мыйзамда жазылып турат, жарандыгы жок кыргыз улутундагы адам. Силер анын кыргыз улутундагы экендигин гана тастыкташыңар керек да. Кыргызбы? Болду. Ушуларга силер азыр кайрылман статусун бере берсеңер болот көйгөйлөрдү. Жок, мыйзам боюнча жарандыгы жок деп таанылуу үчүн алдагы процедура, да, алардагы КРСМ процедурасын өтүп, ошондой справкасын алыш керек. Бул жарандыгы жок деп таанылды деген справканы бергенден кийин биз ошол жаранды чынында эле жарандыгы жок экен деп аныктап эсептейбиз да. Ошол жарандыгы жок деп таанылышы үчүн ошо КРС менен чогуу иштеп коюшуңар керек да, аларга баягы батырак бериш үчүн да КРС өзү алардын өзүнүн процедурасында эми оңой эле да, болгону эле булардын баягы списогун түзүп канча киши кимдерге талап кылынат, айрыкча жанагы азыр 17-18 чыгып калган балдарга да алар абдан муктаж болуп атат да. Көбүнчө ошол окууга тапшырабыз деп атканда ошону эми КРС менен бирдикте деле иштеп койсоңор болот. Эми мындай болуп атат да, мен эмне ушул жерден мындай силерге кандай бир проблема чыгып атат? Бул маселе мындай да, өзүнүн процедурасы бар. Определение гражданства деген. Бул определение гражданства, мисалы сиз эгер ошого муктаж болсоңуз, сиз Өзбекстандан паспорт алсаңыз, ошол жерге барып справка алып келишиңиз керек, что сиз Өзбекстандан жаран эмессиз деп. Бирок азыркы күндө жакшы нерсе, мына биз КРС менен тыгыз иштеп атпайбызбы? КРС бул справканы өзүлөрү запрос кыла башташты. Өзбекстандын өкмөтү мына жүргүзүлгөн реформалардын негизинде жооп бере баштады. Мурда кеткен запрос 2 жылдап 3 жылдап жата берчи. Маселен баары ошондо болуп атпайбы? Кыргызстанда жүргөн этникалык кыргыз анын жарандыгы жок деп алар дагы далилсиз мындай справканы бере албайт. Анткени мүмкүн
bu jaran Özbekistan'dan jarandığı болгон анык болуп чыгат. Жо, мен кеп мондай болду. Кыргыз Республикасына төрөлүп, ата-энеси Кыргызстандын гражданын жарандыгын алган, Кыргыз Республикасында төрөлгөн балдар ушул 20-30 чыгып калган балдар жөнүндө сөз кылып атам да. Алар анча туура чыгышабыз. Ошончо туура көтөрүлүп баскан сени жанагы биз азыр мыйзамдар пакетин разработка кылып атпайбыз. Ошол жерде ушул маселени барып каралган болот. Бул жерде кайрылман статусун алуу маселесин жеңилдетүүсү да каралат. Жана жарандык боюнча да жеңилдетүүлөр каралат. Бүгүнсе жакшы чоң иш башталып келе жатат. Чын ырайым, негизи эле жалпы этникалык кыргыздардын маселелери кандай нук менен чечилиш керек, анан мамлекет аны чечип берүүгө канчалык милдеттүү? Негизи этникалык кыргыздардын жалпы маселесин чечиш үчүн мамлекеттин өзүнүн бир программасы болуш керек да. Бул маселе менен бир эле органдын үстүнө жүктөп койбош керек. Бир эле орган бул маселени толук чече албайт. Мына азыр өзүңүздөр билип атасыңар, мен ойлобойм, миграция кызматы кайрылманды бергиси келбей атат депчи. Бул кызмат өзү багы өз алдынча чече албай атат да. Ошондуктан мамлекет бир чети өзүнүн саясаты болуш керек, экинчи бул акча маселеси, финансы, багы ар бир программа өзү тиги ага куротулган акча менен дагы талап кылынат да, акча талап кылынат. Бирок баягы мыйзамда баардыгы келтирилип жатканы менен ошол жер маселеси айрыкча ошо этникалык кыргыздардын ошо жерге ээ болуу маселеси боюнча биз дагы азыр мен дагы ошо ойлонуп атам. Ушул жок дегенде ошо приграничный территориядагы азыр жерлер бош калып жатат. Бул дагы биздин мамлекетке баягы өзүнчө эле бир проблема жаратып атат. Өзүбүздүн жарандарыбыз ал жактан баягы ички миграция, тышкы миграцияга чыгып кетип атат да, тышка да чыгып атат, шаарга көчүп келип атат дагы. Ал жерлердин баары тең акырын акырын бош калып атат дагы. Башка кошуна мамлекеттердин жарандары ал жактан акырын акырын тиги ээлеп атат. Бул эми баягы азыр билинбеген менен бир 20-30-50 жылдан кийин бизге абдан бир чоң көйгөй жаратышы мүмкүн да. Ошон үчүн биз мамлекет катары азыртадан ушул аймактарды ушул башка чет мамлекеттин жарандарына эмес өзүбүздүн жарандары менен толтурушубуз керек да. Мына 1 миллион мигрантыбыз тышка чыгып кетти, биздин мамлекетибизде боштук жаралып атат. Ошол боштукту ким менен толтурабыз деген биздин мамлекеттик бир саясат болуш керек. Менин өзүмдүн оюм боюнча ошол жерлерге ушул биздин мамлекет ушул этностук кыргыздарга жер бөлүп берүү маселеси менен ошолорду кызыктырыш керек да. Жерин бөлүп берип бекер ошол бир судаларды берип 10 жылга же 5 жылга болобу ушул жерге үй салып алганга. Андан башка эгерде ошол аймактарда жашаган болсо баягы квоталар берилет окууга тапшыруу боюнчачы, балдарын жогорку окуу жайларына тапшыруу боюнча. Анан ошол квоталарды именно ошол приграничный территорияда жашаган этностук кыргыздарга багыттаса алар дагы кызыктар болот да. Анан ушул кайрылман статусун алып атканда эле ушул сунуш кылыныш керек да. Вот сизге мына ушул аймактан жер биз сунуш кылабыз, эгер кааласаңыз ошол жерде жашасаңыз болот деп. Анан келген ушул биздин этникалык кыргыздардын өзүнүн маселеси ошол кабыл алат же кабыл албайт. Эми баягы көчүп келген кыргыздардын арасынан баардыгы эле баягы кедей, баардыгы эле мындай проблема алып келүүчү адамдар деп эсептебеш керек да. Андан ичинде дагы үйлөрүн саткан, ошол эле башка мамлекеттерде өзүнүн бизнесин жүргүзгөн адамдар дагы бул жака келип, алар маселеси жок эле, баягы документтери туура келсе, алар бул жактан үй сатып алып атышат, өздөрүнүн бизнесин жүргүзүп атышат, жарандыктарын алып туруп жумуштарда иштеп жүрүшөт. Көп менин билген ошо этностук кыргыздар бияктан жарандыгын алгандар азыр Европаларда иштеп жүрүшөт, ошол эле айти тармагында иштеп жүрүшөт. Ошон үчүн мамлекет ушундай саясат жүргүзүш керек деп ойлойм. Эми мен өзүмдүн
депутаттык ыйгарым укугумду аткарганга мына 3 эле ай болду. Кудай буйурса, ошол багытта өзүмдүн ишимди дагы алып барам. Рахмат. Самат мырза, ошол аймактарда анча байланыш жок деп атасыз. Ошолор эң кыска убакытта өзүнүн юридикалык жактан, медициналык жактан укуктарын коргош үчүн кайсы номерлерге, кимге кайрылыш керек? Ушул боюнча кыска токтоло кетсеңиз, алар да бизди угуткан болуш керек. Эң негизгиси бул мындай да миграция маселеси, кармандар маселеси, бул жалаң гана миграция кызматына жүктөлүп койбостон, бул бүт мамлекеттик органдарга тиешелүү. Кандайдыр бир маселелер чыкканда биз ар дайым айтабыз, бүгүнкү күндө кечээ бизге жакындыраак кайрылды, райондук бир больницадан бир кайрылманы кабыл алып атты. Силер биздин жараны эмессиңер, бул эмне деген кагаз, биз билбейбиз деп. Биз кайрадан бүт райондук больницаларга, бүт номерлерге жөнөттүк, акиматтарга жөнөттүк. Эң маселе чыкканда жарандар арасынан акиматтарга кайрылышат, жергиликтүү бийликтерге. Ошол жерден анан бизге дароо маалымат келип, биз ошол маалымат жөнөткөн адиси менен байланышып, бул маселелерди чечкенге аракет кылабыз. Так, биздин кыска номерибиз бар, миграция маселелери боюнча суроо жооп түшчү 1899 номерине чалсаңар болот. Бул кыска номер, Кыргызстан боюнча чакырып бекер. Ушул номерге чалып, кандай маселеси болгон учурда кайрылып, бизге өзүнүн суроосун бергенге мүмкүнчүлүгү болот. Эржан мырза, ушул этникалык кыргыздардын жалпы кайрылмандардын бардык ошол жогоруда айтылып кеткен маселелерин эң кыска жол менен аларга көбүрөөк пайдалуу келе тургандай түрдө чечиш үчүн сиздин жалпы сунушуңуз кандай ошол өкмөттө иштегендерге? Буга чейин жакшы маселелер айтылды. Бул сөзсүз түрдө жарансыздыгы, жарандуулугу жок адамдарды биз нөлгө жеткиргенде бардыгына жарандуулук дейлер. Ошондой эле байгыл кайрылма статусун жапырып берүү жана кайрылма статусуна ээ болгондорго кийин жарандуулукту жапырып берүү маселеси чечилиш керек, буга саясий эрк керек. Ушул жагы бар. Анан сөзсүз түрдө эгер пандемия кайра күчөйүп турган болсо, үчүнчү толкун боло турган болсо, кайрылма статусуна ээ болгондордун мыйзамда каралган социалдык жеңилдиктер күчүндө болуш керек. Бул деген балким ушул эң жогорку жарлыктарда каралыш керек да, атайын пунктулар менен. Анан кайрылма статусун ала электерге, албагандарга ушул кайрылма статусун алууга кайрылгандын негизинде аларга да социалдык жеңилдиктерди сакташ керек пандемия учурунда өзгөчө. Себеби алар өзгөчө аярлуу топ болгондуктан ал эми адам укугун коргоо жана сактоо бул мамлекеттин милдети, мамлекетке жүктөлгөн. Бул эл аралык милдеттенмелери бар. Ошондуктан мамлекет бул жагын сөзсүз караш керек. Рахмат. Урматтуу угармандар жана көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип калды. Биз бүгүн Кыргызстандагы чет өлкөдөн көчүп келген этникалык кыргыздар жана алардын бүгүнкү күндөгү абалы жана алардын көйгөйлөрү туурасында кеп кылдык. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Чынара Орумкалиева, мамлекеттик миграция кызматынын төрагасынын орун басары Самат Токтоболотов жана укук коргоочу Эржан Кайыповтор болду. Келип кызыктуу маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу угармандар жана көрөрмандар, Марал радиосу өз берүүлөрүн улантат. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.